Ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Аты жөнүңүз ким болот? Канатов Айбек Казымалиевич. Москва шаарында кандай кызматтын ээсисиз? Шопур болуп иштейм. Владимирский трактта стройматериал ташып, доставка кылып. Кайсыл жактан Келечек жөнүндө угуп келдиңиз? Тааныштарым сунуштаган, жакшы кооператив экен, ишеничтүү. Ошолор аркылуу келип, ошо үйлүү болдук буюрса. Келечек кооперативине ишеним каяктан жана кантип жаралды? Ишеним ошо башында эми кыргыз элибизде ишенбейбиз. Башында биз деле ойлондук ишенбей. Анан тааныштарым ошо алып сунуштап калышты, жакшы экен, ишеничтүү кооператив экен. Келечектен уже үй алдыңызбы? Ооба, алгам, буюрса, алып жашап атабыз. Ошол үйүңүз тууралуу кененирээк маалымат берип кетсеңиз. Үйүм тууралуу кененирээк маалымат берсем, ал ошо Бишкек шаарында, авторыноктун эле жанында. Кудай буюрса, эки этаж үй, чоң үй. Жакшы үй буюрса. Россияда мигрант болуп жүргөн жарандарга Келечек кооперативин сунуштайт белеңиз? Сунуштайт элем, эң ишеничтүү, жакшы, алгыла. Квартира, башка бирөөгө квартирага акча төлөгүнчө, ошо өзүңөрдүн үйүңөрдө анан кооперативге төлөп жашасаңар, ошол эң ыңгайлуу. Квартирага деле ошончо берет. Все, макул анда, ишиңизге ийгилик. Силерге да ийгилик, ушу Келечек өркүндөй берсин.